Бүгүн жогорку кеңеште КСДП фракциясы мамлекеттик ишканалардын жана акционердик коомдордун ишин оптималдаштыруу жөнүндө маселени талкуулады. Жыйында өкмөттүн дарегине бир катар сындар айтылып, мамлекеттик ишканалардын абалы жана бюджетке кошкон пайдасы начар экени баса белгиленди. Кожобек Кырсбаев өкмөт өкүлдөрүнө ысык көлдөгү эс алуучу жайлардан бюджетке салымы болбой жатканын айтып, элдер пансионатка жиш толгону менен каражат жактан пайда түшпөгөнүн сынга алды. Эми мындай да урматтуу депутаттар, эми баягы тереңдеп кирсек да ремонт болбой калган, каралбай калган деп айтсак болот. Бирок биз жайында барып көрсөң канча место бар, бар битком да, место жок. Көрсөткөн акчасы бул. Булардын тактыр мойнош керек эмеатмыз. Түрбүл берип аткан бир гана жана алтын жай экен, жакшыраак берип аткан. Калгандары жакшы эмес. Буга чейин жеке менчикте болуп келген ишканалар, эс алуучу жайлар көптөгөн кирешелерди таап келген болсо, кандайдыр себептерден улам улутташтырылган соң, тескерисинче мамлекеттин бюджетине пайда азыраак алып келип, ал тургай кудуретсиз абалга кептелип калгандар да жок эмес. Муну эл өкүлү Чыныбай Турсунбеков аткаруу бийлигинин чабалдыгы катары баалайт. Ал туура, биринчиден ошол жерге койгон менеджменттин ишке кылган мамилеси көбүрөөк өз чөнтөгүнө кол ийрисине тартат болуп аткан, экинчи көзөмөлдүн жоктугу, мына ушул эки маселе чоң роль ойноп атат. Көзөмөл да болсо, ошол эле мезгилде ал жердеги ошол жерге ишке коюлган менеджмент жоопкерчиликтүү болсо, сөзсүз түрдө өзүнүн жемишин берет. Маалыматка ылайык, өлкөдө 106 мамлекеттик ишкана жана 52 акционердик коом бар. Булардын мамлекетке пайдасы жылына болжол менен 3 миллиард сомду түзгөн. Буга чейин аткаруу бийлигинде бир топ жооптуу кызматтарда иштеп келген депутат Алык Карашевдин баамында. Эгерде өкмөт ишти тыкыр көзөмөлгө алып, натыйжалуу иштесе, жогорудагы сумманы 2 эсеге көбөйтүүгө мүмкүнчүлүк бар. Бул жерде абдан чоң мамлекетке киреш алып келүүчү потенциал бар да. Бүгүнкү күндө биз шуну эффективдүү башкара албай жатабыз, мамлекеттик мүлктүчү пайдалана албай жатабыз бүгүнкү күндөчү. Анан азыр аткаруу бийлигинин өкүлдөрү да айтты, мына болгону инвентаризация кылдык, 106 ишканабыз бар, мамлекеттик ишканабыз бар экен, акционердик коомдор 52 экен депчи. Бирок алардын ар бирин кандай иштеп атат бүгүнкү күндөчү, ушуга ар бирин да талдап чыгыш керек го деп атам да. Мындан тышкары фракция жыйынында бир топ маселелер каралып, эл өкүлдөрүнүн берген айрым суроолоруна аткаруу бийлиги жооп бере албай сынга кабылышты. Мисалы, телеканалдарга бюджеттен канча каражат бөлүнөрү суралды. Өкмөт бул боюнча так маалымат азырынча жок экенин айтып, кагаз түрүндө кийин маалымат берерин билдирди. Ушул аталган телерадио компанияларга биз мамлекеттен канча акча каражат жумшайбыз жылына? Биз бул маалымат азыр жаныбызда жок, тактап турган, сизге официально берип турабыз. Эми сиздер ушул бүгүнкү маселеге байланыштуу суроолор болот деп даярданып келишиңиздер керек да. Биз эми суроо бергенден кийин сиздер макул деп, эми сеши булуш бизге тилекке каршы ушул өнө көп болуп калды да, кошумча маалымат бул бир гана фракцияда эмес, пленаркада деле отурасың, суроо бересиң, жазуу түрүндө беребиз, же жазуу түрүндө жок, же кийин дагы бир жыйынтыгы жок да. Деги эле жыйында мамлекеттин эсебинен каржыланып келген телеканалдардын канчалык деңгээлде кереги бар деген суроо туулбай койгон жок. Ошол эле учурда мамлекеттин саясатын чагылдыруу үчүн мындай каналдар керек деген да жок эмес. Бирок эл өкүлү Абдыбахов Нурбаевдин айтымында мамлекеттик каналдарды жеке менчикке өткөрүп, атаандаштыкты күчөтүш керек. Ал эми атаандаштык күчөгөн соң өлкөнүн саясатын жүргүзүүгө кызыктар каналдар сөзсүз пайда болот. Эми мен ойлойм, жеке менчик компаниялар деле мамлекет, эгер элге пайдалуу саясат жүргүзсө, өздөрү кызыктар болот ошону көрсөткөнгөчү. Ошо мамлекеттик жетекчилер ошону мындай элге жеткире турган кылып жакшыраак жеткириш керек да. Фракциянын жыйынында мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун жетекчиси Ренат Төлөбердиев мамлекеттик ишканаларды натыйжалуу башкаруу үчүн Казакстандагы Самрук Казына холдингинин тажрыйбасын пайдалануу демилгесин билдирди. Бул үчүн быйыл улуттук башкаруу компаниясы түзүлөт. Бирок депутаттардын купулуна толбогон бул сунушка каршы пикир айткандар да көп болду. Өкмөттү андан көрө азыркы ишканаларды өнүктүрүү маселесин биринчи орунга коюуга чакырышты.
Татына Субанова, Дастан Кадыркулов, Next TV.